кылат деген. Ар кимден кабыл кыла бербейт. Таква ким? Ихластуу амалды пайгамбардын сүннөтүнө ылайыктуу жасаган кишини таква дейт. Эгерде пайгамбардын сүннөтүнө ылайыктуу сөз сүйлөсөк, амал кылсак, ошонун максаты Алланын ыраазычылыгы болсо, шек күмөнсүз кабыл болот. Ушунун аты таква. Ушуга биз өзүбүз келгенге аракет кылып, башка мусулмандарды алып келгенге аракетте болушубуз керек. Алла Тааланы эстеген бул Алланын неаматы. Ар ким эле Алланы эстей бербейт. Алланын зикири жараткан Алла кимдин жүрөгүнө салса, ошол Алланы зикир кылат. Алымдар ушуга чейин айтышкан, Алланы унуттуруп кое турган дүйнөгө караганда, Алланы эстете турган бале жакшыраак деген. Алланы унуттуруп кое турган акча, дүнүйө, манса, байлык, бийлик, буюм, нерселер, Алланы унуттуруп кое турган жыргал жашоо, ушуга караганда Алланы эстете турган оору, Алланы эстете турган кыйынчылык, Алланы эстете турган жакырчылык, Алланы эстете турган сыноолор ошо жакшыраак. Алла Тааладан дайыма амандык сураш керек, жакшылык сураш керек. Бирок негизги нерсе Алла Тааланы эстеп жашаш керек. Алла бергенде наоборот көбүрөөк эстеш керек. Көбүрөөк шүгүр кылыш керек. Себеп машаалла канча жакшылыктарын берип атат. Алла Таала Кур'анда «Фадкуруни адкуркум вашкурули вала такфурун». Силер мени эстегиле, мен да силерди эстейм. Мага шүгүр кылгыла, шүгүрсүздүк кылбагыла. Мени эстегиле, мен да силерди эстейм дегени, биз эстебесек, Алла бизди эстебейт экен, унутуп калат экен деген мааниде эмес. Биз эстебесек деле Алла бизди унутпайт, унутуудан таза зат. Биз Алланы эстесек, жараткан Алла бизди мухаббат менен эстейт. Райымы менен, жардамы менен, ыраазычылыгы менен эстейт. Биз Аллага кантип эстейбиз? Пайгамбардын сүннөтүнө ээрчип, кайсы учурда кайсы амалды кылганга чакырган, буйруган, ошол учурда амал кылсак, Алла Тааланы эстеген болобуз. Буну таат, итаат деп коет. Ар учурда эрте менен турдук. Алхамдулиллахиллади ахяна ба'дама аматана ва илайхи нушур деп Алланы эстейбиз. Ажатканага кирип атабыз. Аллахумма инни ауду бика минал хубси вал хабаис деп эстеп атабыз. Ажатканадан чыктык. Гуфранака. Тарат алдык. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. الله تعالى نستغفر. أستغفر الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Namazga geldik. Allahu akbar Allah. Salam aytkanга чейин. Мечитке карай жөнөдүк, фарз окуп келейин деп. Үйдөн чыгар замат бисмиллахи таваккалту алаллах. La havle ve la kuvvete illa billah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, "Men haraca min baytihi ila s-salah", kim uyunun meçitke karay çıksa, faqala muna duanı okusa, Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilin aleyk ve as'aluka bi haqqi mamşaya hada fa inni la makhruj asharran ve la bataran ve la ri'an ve la sum'atan ve kharajtu اتقاء سخطك وابتغاء مرضاتك فأسألك أن تعيذني من النار وأن تغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. وشركين أخ قويسا أقبل الله إليه بوجهه. الله أغا
өз райымы менен кудурети менен жүздөнөт экен. Вастагфара лаху 70,000 малак, ага 70,000 периште истигфар кылат. Раваху Ибн Маджа китебинде келет, ва иснадуху хасан, заиф хадис эмес. Хасан хадис. Мынаке, үйдөн чыгып атасыз, мечитке кетип атасыз. 70,000 периште сизге истигфар кылып атат. Ушу дуаны окуп койсоңуз. Алланы эстедиңиз. Алладан сурандыңыз. Не деп сурандыңыз? Я Алла, мен сенен сураган адамдардын акысын ортого салып сурайм. Алла Тааладан канча адам сурады. Пайгамбарлардын баары сурап кетти. Сахабалардын баары сурап кетти. Аулия салихин канча деген инсан, канча деген жиндер Алладан сурады. Ошолордун акысы менен сенен сурайм. Я Алла, жана ушу баратканымдын акысын менен сенен сурайм. Нени сурап атабыз Алла Тааладан? Мен үйдөн чыктым, жамандык үчүн эмес, текеберленип үчүн эмес, риякөрлүк үчүн эмес. Мен чыктым, сенин азабыңдан пана тилеп, наразычылыгыңдан пана тилеп, разычылыгыңды издеш үчүн. Суранарым некен? Мени дозоктун отунан куткар, жана күнөөлөрүмдү кечир. Анткени сенен башка эч ким күнөөлөрдү кечирбейт деген сөз. Дуанын мааниси ушунда. Ушу дуаны биз жаттап алайлы. Үйдөн чыкканда бир айтып коюңуз, мечитке баратканда, түштөбү, пешимде, шаамда, куптан, качан эле сиз намазга чыкканда бир айтып коесуз, 70,000 периште сизге истигфар кылат. 70,000 периште. Мечитке келдик, бисмилlah, Алланы эстеп атабыз. Вассалату вассаламу аля расулилlah. Аллахумма афтах ли абваб рахмат. Тахиятул масжид окудук, же дуа менен, же зикир менен алек болдук. Намазды окуп бүттүк, эшке чыктык, жумушка барышыбыз керек. Базарга кетти, бирөө жумушуна кетти. Ал жерде Алла Тааланы эстеп атабыз. Базарга бардык, ла илаха иллаллах вахтаху ла шарика ла, лахул мульк ва лахул хамд, биядихил хайр. Bir rivayette yuhyi ve yumit, biyadihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. 1 milyon sevap yazdılar pazarda. 1 milyon günah geçildi. 1 milyon derece. Bir kan sarayı ve işleteyar. Demek Müslüman yaşıyorsun karasanız, daima Allah'ını isteyip kendi. Daima Allah Teala'nı isteyip yaşayın. Allah'ını isteyip öyle dursak, Allah'ı biz de isteyip. Allah'dan geçirim sorap, Allah'dan cardam sorap, Allah Teala'dan panat ile, ya Allah şeytanın azgırısından beni sakla. Aram oy gelip kaldı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Cakşı oy geldi. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî bi ni'metihi tatimmus salihat. Cakşı oy geldi. Bir cakşı işti kılganga Allah tevfik verdi. Sadaka vergenge, assalamu aleyküm de uçuraşkanga, bir musulmanın kacetin bitirgenge, biröge jol көрсөткөнгө Allah'a şükür kılaylı. Elhamdülillah bana bugün jakşı iş kılganga jardam berdi. Jakşı iş kılganga bana eşikti açıp tevfik berdi. Bugün günöden saklandı. Bugün hiç kimde uşaklagan joksuz mu? Ya Allah'a şükür kılaylı. Bugün jalgan söylegen joksuz mu? Ya yok. Elhamdülillah Allah'a şükür kılaylı. Bugün hiç kimde bunda kordop, şıldıngdap külüp tekeberlengen joksuz mu? Yok. Allah'a şükür kılayın. Allah aramdan sakladı sizi. Ya. Bugün biröge jala japkan jok. Yok. Bugün 5 vakit namaz kaza kılgan joksuz mu? Yok. 5 vakit namaz okudunuz mu o vagında? Cemaat menен okudunuz mu? Maşallah. Bugün erte menenki zikirdi, geçki zikirdi kıldınız mı? Bugün aramdan saklandınız mı? Allah Teala'ga şükür deşkin. Bugün sebep ahiretke jakşı amaldарды jönötüpsüz, sүйүнө турган, эртеге siz жолукканда siz кубана турган амалдарды jönötüpsüz, буга Аллага шүкүр. Allah кандай неамат берсе жакшы иштерди кылганга, жаман иштерден сактаганга, бул да Алланын неаматы. Экөөнө тең шүкүр кылыш керек. Экөөнө тең шүкүр кылыш керек. Эгерде бизде ката кетип калса, адамдык фактор kemçildik ketip kaldı, açılanıp kettin, uruşup kettin, ana mına olup ketti. Sıra, darı Allah'tan geçirmişsin.
Ya Allah meni kechirip qo'y, ya Allah meni xato ketib qoldim. Meni xato ketib qoldim. Payg'ambar aytdi, kim bor? Namozda uxlab qolsa, namozning vaqti o'tib ketdi. Ne qilsin deydi? Uyg'ongandan keyin o'qisin deydi. Je unutib qoldi, namoz o'tib ketdi. Deb. Estegenden qazasini o'qisin deydi. Unake tuğanlar din meni yaşagandı şunu aytadi. Ayalımızın akısını bereyli. Al berbese dağı ayalımızın akısını bereyli. Kuda kalasa siz akısını bergeninizden soğun Allah Teala özü veredi sizge. Atanızdan akısını beriniz, apanızdan akısını beriniz, balanızdan akısını beriniz. Allah berevi berbeyi bir tuğanınızdan akısını beriniz. Berevi berbeyi kaytpayı siz anı oylanma. Siz uşun oylanın, men akısını berip atan bu je yok. Siz berip atsanız iyilikdesiz. Tuğra joldasiz. Utuqdasiz. Жеңиштesiz. Allah'ın razıçılığındasız. Asıl ulu adamların jolundasız. Eğer akısın ile berip atkan bolsanız, Allah'ın akısın, Peygamberimizin akısın, pendelerden akısın. Berip atkan ile bolsanız, hazır qaytkan. Bu dünya darul hukuk dep koyat. Akısın bere turgan dünya. Ahiret darul ucur dep koyat. Akısın ala turgan dünya. Tiyaktan soğuk alabız biz. Allah beret, bu dünyada dile beret, ahirette dile beret. Bura toluğu menen tübölükte ahirette beret. Bu dünyada şu bergenin berekesin, içine üzüntüsün, mömöcemişin üstürtön beret. Siz bu dünyada kılgan жақшылığınızın akısını verse, batpay. Mümkün emes. Mümkün emes. Beri turgan bolsa 70 жылдың канчасын ала аласыз? Жетпейт ага. Бул мындайда 1 литрге 1 тонна 1 литр идишке 1 тоннаны куйгандай да. Сиздиге бериле турган суу 1 тонна. Сиз бул жерде 1 литриңизди көтөрүп жүрөсүз да ошону куюп коюң депчи. Түшүндүңүзбү? Ошон үчүн 1 литрге жараша эле куят дагы, калган тиякта калат. Ам берекеси. Allah barımızga dindin düşünügün bersin, amin. Dindi düşünmeyince dinde yaşaganga hareket bolboyt. Dinge yaşaganda baktılı olam degen işenim boluş gerek. İşenim bolboso, siz şektenseniz, anda siz tuğandar anda iyilikке jetpeybiz anda biz. Şunun için dinde baktılılık, menin baktım, dünyada da ahirette de İslam dinde degen işenim жүрек oturuş ketip. Oşo işenimdi жүректі Allah'dan soraydı. Ya Allah, bana tuğra işenim ver. Bekem işenim ver. Mesela senin hükümün atkarganda, Peygamberin sünnetine layıktı, oşunda men baktılı olam degen uşunda işenim ver. Allah Teala'dan işenim soraydı. Allah Teala'dan şektengenden pana tileydi. Şektengenden pana tileydi. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ Şektengenlerden baba olması. Şektengen jaman nerse. Şek öte çoğun jaman nerse. Allahümme inni a'udhu bika mineşşek ve şirk ve şikak ve su'ul ahlak ve nifak. Rivayetlerde gelir. Ya Allah şektenivden beni sakla. Şirkten beni sakla. Bölünüp jaruladan beni sakla. İkiyüzlülükten beni sakla. Jaman münözden beni sakla. Biz Allah Teala'dan soray turgan mынандай bağlılıklar var. Nuka kanday bağlılık? Saktanu. Aram nerselerden. Bu bizge dünyada da ziyan getirir, ahirette de. Bölünüp jarılı dünyada da ziyan emes, ahirette de ziyan. İkiyüzlülük bu dünyada da ziyan emes, ahirette de ziyan. Bu dünyada kişine ziyan, ahirette çoğun ziyan. Şirkteki de bardak günelerden. Oşun için Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam uşunday aram, jaman kesip ettiği ıplas nerselerden, baktısızlığa türte turgan nerselerden ümmetin saktaş için şu jolda aytkan. Sizler Allah'tan soragıla, Allah verir. Bardık nerseden Allah'tan sorag. Biz bu dünyanın ile sorag atamızda gelir geçkeniç. Joktu bu. Ahiretli gövrek soraylı. Burada kalısadır temamızdağı alamul haşr. Kaburdan terilip, mahşar maydanға toplolup, ушуну haşr деп koyuyor. Haşr degen söz,
баягы махшар майдан деп угуп жүрбөйбүзбү? Бул хашр дегени топтолуу деген сөздүктө. Кабырдан чыгып, бардык калайык калк майданга топтолот. Ушунун атын хашр деп коет. Ушул болот. Эртеби кеч алдыбызда бар. Кыямат күнү Куран ачык айтып койгон, кескин түрдө айткан, бекем түрдө айткан, буга ыйман керек. Буга ишенишибиз керек. Шектенбешибиз керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадиси менен баяндаган. Кандай тирилет адамдар? Кандай топтолот? Ал күн кандай болот? Ал күндүн кандай сыпаттары бар? Ошону биз баарыбыз альхамдулилля мусулман катары билишибиз керек, ишенишибиз керек. Жана Алла Тааладан сурай тургандар сурашыбыз керек. Кандай күн экен? Мынакей хашр дейт. Куранда Алла субханаху ва таала айтат: "Ба'даузу биллахи минаш шайтанир раджим ва яума нусаййирул джибала ва тарал арда баризатан ва хашарнахум фалам нугадир минхум ахада." Жана эртеге кыямат күнү биз тоолорду жүргүзөбүз дейт. Мына тоолор турат го, кандай бекем, кандай катуу, кандай туруктуу. Ушуну Алла Таала мына булут жүрөт го асманда карасаң, ошондой кылып жүргүзөт. Мынакей кыямат күнү тамаша күн эмес. Ордунан жылбаган тоолорду, ушундай катуу тоолорду Алла субханаху ва таала жүргүзөбүз дейт. Жерди көрөсүң. Жер кандай? Бариза, ачык. Бир чукур болбойт, бир дөң болбойт. Теп-тегиз ачык. Жөнөкөй эмес да. Бирөөнү дагы калтырбайбыз дейт. Бардыгын ошол жерге топтойбуз дейт. Фалам нугадир минхум ахада, адамдардын бирөөсүн калтырбайбыз. Фалам нутур минхум ахада. Бардыгын Алла субханаху ва таала. Ва хашарнахум дегени биз аларды кабырынан тирилтип, чыгарып, бардыгын топтойбуз ошол майданга, бирөөнү калтырбайбыз. Мен, сиз, атам, апам, бир туугандарым, бала чакам, жети чоң атаң, жети таятаң, бирөөнү калтырбайбыз. Капыры дагы, мусулманы дагы, пайгамбары, пайгамбар эмеси барын топтойбуз. Фалам нугадир минхум ахада. Бирөөнү таштабайбыз дейт. Бирөөнү таштабайбыз. Бирөөнү. Кабырда калып кетпейт эч ким. Калып кетпейт экен да. Бардыгын чыгарабыз, бардыгын топтойбуз. Эми тоо Куранда Алла Таала ар кандай сыпаттарын айтат тоолорду. Кандай болот экен? Мына жерде жүргүзөбүз деп атат. Имам Фахриддин Рази рахматулла алейх деген өтө чоң имам болгон. Сунни имам. Ошо киши кыямат күнү тоонун абалдарын айткан. Кандай болот? Куранда хадисте айтып аткан. Тоо жылат деп атабыз, тоо түздөлөт деп атабыз, тоо менен жер кагышат дейт, тоо чаң болуп калат дейт, тоо дейт, жөн Алла субханаху чечип берет дейт муну, талкалап берет дейт. Кээде айтат, бая жүн бар го, энелерибиз кээде коет эле, жүндөрдү чаап туруп, не кылып коет? Кээде элек, ундай элек кылып салабыз дейт. Илегенде. Тоо ошондой болуп кетет дейт. Башкаларды эми карап турайын. Ушундай катуу ордунан жылбаган, салмактуу, тоннасын Алладан башка эч ким билбеген тоо ушундай болуп аткандан кийин башкалар кандай болот экен? Тытылган жүндөй кылып салабыз. Алла. Куранда не дейт? Мынандай дейт. Эң биринчи абалы индикак, талкалоо. Алла тоолорду талкалайт экен. Куранда айтат: "Ва хумилатил арду вал джибалу фадукката дакката вахида." Курандын сөзү. Кыяматты чагылдырып берип атат. Ушундай кылам дейт Алла Таала. Эми өзү жараткан каалагандай кылат да. Тоону Алла Таала өзү жараткан, каалагандай кылат. Асманды өзү жараткан, каалагандай кылат. Жерди Алла өзү жараткан, каалагандай кылат. Океандарды өзү жараткан, каалагандай кылат. Жылдыз, ай, күн Алла өзү жараткан, каалагандай кылат. Сизди бизди Алла өзү жараткан, бизди да каалагандай кылат.
Канча жашоо берет, ал өзү чечет. Кабырда канча жатабыз билбейм. Алла Таала өзү билет аны кандай бизге мамиле кылат. Эрте кыямат күнү кандай болот анын бар. Жөнөкөй күндөр эмес тугандар. Ошон үчүн ушундай күн бар экенине ишенип коебуз, ушундай күнгө жакындап атабыз. Ошондой күндү сөзсүз көрөбүз. Алла субханаху ва таала Кур'анда айтып койгон мунун бардыгын. Бир сөз эмес, тамгасында чекитинде жалган жок. Мусихатил ард. Хумилат дегени жер менен тоолор көтөрүлөт деп. Ал кандай деген? Мусиха, масах. Сыпсыйда болуп калат экен да, үстүнөн сүрүлөт экен. Тоо сүрүлүп калган, түптүз. Анан ким не болот деңиз? Дукка бa'духа ли бa'дин, бир сокку мененчи бул талкаланып кетет экен да. Фа дукката дакката вахида дегени бир сокку менен тоо талкаланып кетет. Биринчи абалы бул. Экинчиси кандай? Экинчи абалы тасиру кал ихнил манфуш. Ва такунул джибалу кал ихнил манфуш. Кур'анда Алла Таала айтат. Тоо тытылган жүндөй болуп калат дейт. Не кандай? Тытылган жүн сыяктуу болуп калат экен да. Кал ихн деп жүндү айтат. Манфуш тытылган. Ошондой жүндөй элестетип атам, ошондой катуу тоо тытылган жүндөгө сыяктуу болуп калат дейт. Ва такунул джибалу кал ихнил манфуш. Бул экинчи абал. Үчүнчү абалы тасиру кал хаба'л мунбасса фил хава. Ва буссатил джибалу басса факанат хаба'ан мунбасса. Эми тытылган жүнгө мындай экен. Мынандай чачырап талкаланганда айтат, биринчи бөлүктөр болот экен да. Кийин анан кандай десеңиз, абага чачыраган чаң сыяктуу болуп кетет экен. Машина өткөндөчү, топурактуу жерде өткөндө чаң көтөрүлөт го. Тоо ошондой болуп калат. Жок. Тоо өзү жок жөнүндө чаң болуп кетет экен. Ушунча тоо ташы менен, аскасы менен, ичинде дагы эмне деген кендери бар. Ушунун бардыгы тугандар абадагы чачылган чаңдай болот. Кур'ан Алла Таала буну айтып берет. Тоонун сыпаттарын. Каддакикил мабсус деген эленген мынакей ун сыяктуу болуп калат экен да. Ун бар го кандай эмес. Төртүнчү абал. Ва ясалунака анил джибал факул янсифуха робби насфа. Алла Таала Кур'анда айтат. Жана адамдар сенен, эй Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, сурашат тоолор туурасында. Тоолор кандай болот деп сенен сураганда айтып кой деди. Кул. Факул айтып кой, янсифуха робби насфа, менин робум тоолорду учуруп жок кылып берет. Учуруп берет экен да тоолор. Тоо. Бешинчи абалы кандай болот? Тасиру саробан. Мираж деп коебу. Билесизби, күн катуу ысыганда узактан көрсөңүз суга окшоп көрүнө берет да. Анан элесте алчы. Жөн барсаңыз жанына, дагы нарара качып кеткендей болот. Дагы барсаңыз нары вообще-то жакында көрүнгөндөй болот. Чөлдө, күн катуу ысыганда. Тоо ошондой болуп калат дейт. Жок дейт, тоо. Мына тоолор жок. Ушунча канчага. Даже башкалар тоону анча түшүнө албашы мүмкүн. Бирок кыргызстандыктар биз тоону 94% тоо Кыргызстан. Биз муну жакшы түшүнөбүз. Васуйратил джибалу факанат сароба. Тоолор ошо ордунан кыймылдап, таптакыр тептегиз болуп, карасаңыз, о узактагы сароба миражга окшоп калат. Жакындап кете бересиз, ушул жерде бар болсо керек деп, жок, тоолор жок. Каякта чаң кеткен асман. Каякта бар жок болуп кетти. Этап менен айтты да, талкаланды биринчи. Биринчи не болду эле? Какты Алла субхана бири менен какты, тоо менен жерди. Фа дукката дакката вахида. Жөнөкөй болгон жок бул күн. Андан кийин тытылган жүнгө окшоп калды анан карап. Андан кийин абада чачылган чаңга окшоп калды. Андан кийин унга окшоп калды деп кетип атат. Кет алган барды. Алла Таала учуруп салды дейт барды.
Акырында анан карасаңар Мирачка окшош, узакта эчтекеси жок. О, кана эми бар эмес беле, көрүнүп аткандай бар, барсаң эчтеке жок. Мына ошондой болуп калды. Мынакей 5 абалын жазган имам Рази рахматуллахи алейх тоонуп. Вастами йаума юнадил мунади мин маканин қариб. Кулак салгыла, ошол күнү бир жарчы жар салат экен жакын жайда. Ал жарчы ким? Исрафил периште. Жар салат экен. Йаума ясмауна сайхата бил хак. Ошол күнү адамдар кыйкырыкты, сур тартканды акыйкаты менен угушат. Далика яумул хуруж, ал кабырдан тириле турган күн болот. Бул бир тартканы, бул экинчи тарткан экен да. Өткөнкү сабакта айтканбыз. Сур тартканда бардыгы талкаланып жок, өлөт. Экинчи тартканда бары тирилет. Экинчи тартканда уже тирилип кетет. Инна нахну нухи ва нумит ва илайнал масир. Албетте биз тирилтебиз дейт Алла Таала. Жана биз өлтүрөбүз, башка эч ким эмес. Шерик жок Алла Таала. Жашоо берсе жалгыз берет, өлүм берсе жалгыз берет. Биз деп айтып атканы таазим, улуулук үчүн биз деп эле айтып койду. Ва илайнал масир, жана бизге кайтуу, бардыгы кайтат. Ар бир адамдын кайтуусу, ар бир махлуктун кайтуусу жараткан Алла субхана ва таала. Йаума ташаккакул арду анхум сираа. Жер жарылат экен. Адамдар жер жарылганда, же үстү жабык, ичинде көмүлүп жатпайбы бардык адамдар. Биз да ичине кирип кетебиз. Эми жерди Алла Таала жарат экен, ушул жерден тез чыгат экен да. Акырын шашылбай, чөпкө окшоп, анда өспөйт. Автоматически чыгат адамдар. Аллахын бир буйруган сираан, тез. Анан далика хашрун алейна ясир. Силер таң калбагыла. Бул кандай болор экен деп таң калбагыла. Бул Аллага оңой. Айтат, далика хашрун алейна ясир. Бул кабырлардан тирилтип туруп бир майданга топтоп коюу бизге жеңил дейт. Бизге жеңил дейт. Мына Кур'ан-ы Каримдин аяттарын уктуңуздар. Биздин жүрөгүбүз Кур'андын аяты менен нурланып, ишенимибиз күчөйсүн. Мынандай боло турган. Жоктон тоону бар кылган, тоону кайра жок кылса да проблема жок. Жоктон инсанды бар кылган, инсанды кайра жок кылып атабы дейт. Исрафил периште өлүктөргө жар салат экен. Алланын буйругу менен жакын жерден дегени ошол жанынан эле үндө угулат экен да. Я аятухал идамул балия. Чириген сөөктөр дейт экен. Аллаху. Ол аусал мутакаттиа. Кесилген тарамыш, муундар. Ва лухумул мутамаззика. Айрылган эттер. Ва шуул ал-мутафарриқа, чачыраган чачтар. Кыскасы айтканда, адам мисалы тирүү жакшынакай эле болчу, өлгөндөн кийин бөлүк болуп кетип, бар талкананып кетип, ошолордун баарын айтат экен давай. Анан не дейт экен? Топтолгула деди. Алланын буйругу менен лифасне када, чечимди чыгарыш үчүн топтолгула. Себеп Алла Таала чечим чыгарыш керек, эсеп китебин алыш керек, акысын бериш керек, же жазасын бериш керек. Эсеп китеп алат, эгерде жакшы чыкса сыйлыгын берет, жаман чыкса жазасын берет, ошол күнгө топтолгула деп жар салат. Фатавалла анхум, сен андан жүзүргүн. Йаума яд'у даи, ал күнү чакыруучу чакырат, иле шайин нукур, охо бетаныш, коркунучтуу нерселерге чакырат. Хушан абсархум, алардын көздөрү коркуп турган болот. Яхружуна минал аждас, ай минал кубур, кабырларынан чыгышат болот. Кааннахум жараду мунташир, чегиртке бар го. Şu çaçırap tarqap ketken çevirtkeге окшоп ушундай чыгат экен да. Жайлоолордо кээде көрүп каласыз. Биз деле көргөнбүз, анча бир көп турган жерге басып барсаңыз, çevirtkелер секирип одновременно. Адамдар кабырдан ошондой чыгышат экен да. Кур'ан буну чагылдырып берип атат. Muhti'in, yani musri'in, öte tez. İler da'i, cin çakırsa oşoğa karay. Попробуй бирөө келбей койсо не болот?
Бардығы барыша. Яқулул кафируна хада яумун аср. Кафирлар айтады екен, охо, бұл өте қиын күн болды деп. Алар өте жөнөкөй күн емес. Бардығы жоқ, bir can düğüne жоқ, bir жашаған, қыбыр еткен жандық жоқ, барлығы өлді. Birinci kabırdan tirilip çıkan Muhammed Resulullah olur. Peygamberimize bir salavat. Sallallahu aleyhi ve sellem. Aytınız şimdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Daha bir ayet sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinci kabırdan çıkan kişi olur. Bunu hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan. İmam Müslim keltirgen rivayette Abu Hurayra radıyallahu anhudan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi: "Ana sayyidu wuldi Adam yawman qiyamah ve ana awwalu may yanshaqu anhu al-qabr ve ana awwalu shafi'in ve awwalu mushaffa'in." Müslim şerifinin rivayeti, sahih hadis. Abu Hurayra radıyallahu anhudan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi: "Kıyamet günü men adam balasının mırzasımın." Kıyamet günü degende kıyamet günü mırza bu dünyada yok. Bu çektep kıyamet kaleti yeşesi yok. Alımdarız aytkan bardık alamda Peygamberimiz mırza. Bu dünyada dağı, ruh alamda dağı, kabır barzakta dağı, kıyamatta dağı Peygamberimiz kim eken? Adam zatlı mırzası. Peygamberimiz aytadi mına özgöçö kıyamet günü. Ne üçün? Bardık peygamberler çoğu tirilet, bardık avliya adamlar tirilet. Peygamber sandan keyin ulantып aytып атат. Ne деп aytып атат? Men eng birinchi kabırdan kabır jarılıp çıkkan birinchi adam menmin dedi. Kabır jarılıp çıkkan birinchi adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Egerde birөө sizden sorasa, birinchi kim tirilet kıyamet günü dese, korkpay aytыңыз Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam tirilet. Bu manaki. Peygamberimiz eng birinchi şafaat kıluvchi. Birinci şafaatı Peygamberimiz var. Hiç kim kılmaydı. Andan keyin anan Peygamberler şafaat kılat. Sahabalar, alımlar, şehitler, balagatka ölüp kalganlar, acılar, oşu keyin. Birinci şafaat kim kılatken? Muhammed Resulullah. En birinci şafaatı kabul bolgan da Muhammed Resulullah. Bir hadiste Abu Said Hudri radıyallahu anh aytadi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedigen: "Ana sayyidu wuldi Adam yawman qiyamah ve la fakhra ve biyadi liwa'ul hamd ve la fakhra ve ma min nebiyyin yawma idin Adamu faman siwahu illa tahta liwa'i ve ana awwalu men tanshaqqu anhu al-ardu ve la fakhra ve ana awwalu shafi'in ve awwalu mushaffa'in ve la fakhra." Tirmizi. Sahih hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi: "Kıyamet günü men adam balasının sayyidimin, mırzası, törösü, başçısı. Buga wala fakhra degeni men bunu kıyınsıp aytып atkan jokmun. Şükür menen aytып atam. Allah aytты dele, Allah'ın nimetin aytuga buyurulgan ekemin, oşon üçün aytып. Sizler oylop oğulan. Peygamberimiz bunday maqtanıp atat okşayt dep. Жоқ. Allah uşunça martabanı, darajanı bergen eken, oşoga şükür kılıp aytып. Ve amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Peygamberimiz Allah Teala aytkan, Robundun nimetin sen aytqın et dep Allah buyruk berip koygan. Emne üçün Peygamber uşuncha aytadi? Stop. Biz bileyli, bizdin Peygamberimizin darajası kanday eken. Jana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in artından erçigenge, şafaatından ümit kılganga, oşon üçün Peygamberimiz aytып atadi. Kanday Allah Teala Peygamberimizge özgöçölüktörдү bergen. Ne deydi andan keyin? Aytып atadi: "O biyade liwa'ul hamd." Menin kolumda Allah'a maktoo jelegi bolat deydi. Anın aldığında Adam aleyhisselamdan tartıp bardığı oşa tüyünde bolat deydi. Jelektin tüyünde. Bunu dağı men kıyınsınıp aytып atkan jerim jok dedi. Allah Teala
пайғамбарыбызға мақтоо желегин карматат экен, туусун карматат экен. Ошол туунун алдында адам атадан тартып кыямат күнгө чейин Аллага ким мактоо айтса, ошол орунда болот иншалла. Ким Аллага көп мактоо айткан болсо, эң жогорку орунда. Аз айткан болсо, эң акыркы орунда. Ошон үчүн дайыма альхамдулилла дейт. Не дейли? Альхамдулилла. Тилибиздечи кандай башыбызга абал келбесин, альхамдулилла. Пайгамбарыбызга өзү жакшы абал келсе, көңүлүн көтөрө турган абал келсе, анда мына альхамдулилла айтат эле. Альхамдулиллахиллади би ниъматихи татиму салихат. Эгерде пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга кандайдыр өзүнө жакпаган ушундай бир сыноо абалдар келип калса, альхамдулилла аля кулли хал дейт. Не дейт экенбиз? Альхамдулилла аля кулли хал. То есть, курсак тойсо биринчиси, курсак ач болсо экинчиси. Экөөндө тең альхамдулилла. Ден соолук жакшы, альхамдулиллахиллади би ниъматихи татиму салихат. Ден соолук бир аз ооруп калды, ичиң башың ооруп калды, альхамдулилла аля кулли хал. Экөөндө тең альхамдулилла. Ошончо хадисте келет, ким кыйынчылыкта дагы, курсанчылыкта дагы Аллага мактоо айтса, бейишке биринчи келет дейт. Аввалу ма юд'a йаумал қиям, қиямат күнү эң биринчи чакырылгандар бейишкечи кимдер? Алладина яхмадуналлах фиссарра ва дарра. Аллага мактоо айтканда, курсанчылыкта дагы, кыйынчылыкта дагы. Дайыма Аллага мактоо айтып жүрүшүбүз керек. Дайыма Аллаға мактоо айтканга бирибизди чакырып жардам беришип турушубуз керек. Анан баягы Кудай кааласа пайгамбарыбыздын мактоо туусунун желегин алдынан орун алабыз буюрса. Анан айтты пайгамбарыбыз, жер жарылгандан эң биринчи чыккан мен болом деди. Бул дагы мен кыйынсынып айтып аткан жерим жок. Биринчи шафаат кылуучу мен, шафааты биринчи кабыл болгон мен, бул дагы мен кыйынсынып айтып аткан жерим. Шукран айтып атам. Ва тахаддусан би ниъматихи. Аллахтын нематын баяндоо максатында айтып атам. Ва и'ламан лил умма. Умматкө жария катары айтып атам. Аннахум мимма яджибу алейхи таблигу. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам жеткирүү буга важип эле. Ошон үчүн айтып атам. Алла таала жеткир деген, ушуну дагы жеткирип атам. Ли'атақиду фадлаху ала ман сиваху. Эмне үчүн Мухаммад алейхиссалам үммөтү этикад кылсын. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламдын артыкчылыгы башкаларга караганда кандай экен. Ибн Умар радыйаллаху анхудан риваят бар, бул дагы Тирмизи шарифте. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ана аввалу ман таншакку анхул ард, сумма Абу Бакр, сумма Умар, сумма ати ахлал бaqi фаюхшарун, сумма антадир ахла Макка, хатта ухшару байнал харамай." Мындай дейт да. Биринчи мен жер жарылып, биринчи тирилген мен, андан кийин Абу Бакр, андан кийин Умар, андан кийин мен Бaqi. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанында жатышат да буларчы. Абу Бакр Сиддик разияллаху, Умар разияллаху. Ушулардан кийин анан Бaqига барам дейт. Сахабалар үй бүлө бала чакасы жаткан жерчи. Анча. Андан кийин анан Меккеликтерге дейт. Мадиналыктардан кийин Меккеликтерге. Булар хашар тирилип чыгышат дейт. Андан кийин анан Меккеликтер. Анан Мекке менен Мединанын ортосу дейт. Бул дегени мына Абу Бакр менен Умар разияллаху анхума пайгамбарлардан кийин. Бул жерде өзү үммөтүнө тиешелүүсүн айтып атат пайгамбарыбыз. Менен кийин биринчи Абу Бакр. Үммөттөн ким экен биринчи? Абу Бакр. Андан кийин Умар. Андан кийин Медина Жаннатул Бақида жатканда. Анан Маккадагы, анан экөөнүн ортосунда. Сифату ардул махшар. Махшар жердин сифаты. Фа иннама хия зажрату вахида. Фа идахум биссахир. Аллах. Катуу бир силкендечи, катуу бир кыйкырып берилгенде, фа идахум ошол замат адамдарды көрөсүң. Ачык майданда болуп калат экен да. Ага көп кыйынчылык убакыт кетпейт экен. Көп мөөнөт кетпейт экен. Көп күч сарпталбайт экен. Замат бардыгычы, замат. Топтолот. Фа идахум биссахира дегени мааниси ушул. Ал аябай майдан кең болгондуктан
аябай коркунучтуу болгондуктан ошон үчүн бирөөдө сахира дегени алымдарыбыз айткан экен, айякуна сахиран ла янаму лишиддатил фаза вал хоф. Өтө катуу корккондон адамдар уктабайт экен. Өтө корккондуктан, чочулагандыктан адамдар уктабайт экен. Ушуну сахира дейт. Бардыгы бир замат ачып калат. Бирок кимге Алла Таала амандык берсе, ал коркпойт. Куранда такваларга айткан: ла хауфун алейхим ва лахум яхзанун. Аларга коркунуч болбойт, алар кайгырбайт. İmam Bukhari, İmam Muslim rahimahumullah Sahil ibn Sa'd radıyallahu anh'dan rivayet keltirет. Ал айтат пайгамбарыбыз Muhammad aleyhisselamdan укканын, мындай деп айтканын: "Yuhsharun nas yawmal qiyama ala ardi bayda." Эртеге кыямат күнү кандай жерде тирилебиз? Аппак жерде тирилеткенбиз. Жер кандай экен? Аппак дейт. Да. Афра дегени кичине кызылыраак. Бираз кызылгыч болгон ак экен да. Ошондой жерге. Ка курсатын нақи таптаза лепешкадай болуп калат экен. Жерчи. Лейса фиха алам ли ахад. Эч кимге эч кандай белги болбойт. Үй болбойт, курулуш болбойт, тоо болбойт. Макулбу? Дөңсө, чукур, үңкүр, эчтик. Түп түз. Баштан аяғына чейин көрө турат. Жер ошондой болот. Кур'ани Каримде Алла Таала мындай дейт: "Йаума тубаддалул арду гайрал ард вас самават." Кыямат күнү жер алмаштырылат дейт. Так. Гайрал ард, мына жерден башка жерге. Мына жерге эмес, башка жерде тирилесиңер дейт. Бул жерде алымдарыбыздын ортосунда талаш бар. Ушул жердин зат өзүнөн башка жерби, же ушул эле жер сыпаты башка болот. Алымдарыбыздын бир тобу айтат, бул аятка карап, кыямат күнү жер бул жерден башкага өзгөрөт дегени, совсем эле бул жерден башка жер. Ал жерде вообще кан төгүлгөн эмес, ал жерде вообще күнөө кылынган эмес дейт. Түшүнүп атабы? Кандай жер экен? Башка жер. Куранда деле гайрал ард деп айтатпайбы? Башка жер деп атат да. Демек, күнөө кылынбаган, кан төгүлбөгөн башка жерде тирилесиңер. Бул турсун дейт. Ошондой жерде дейт. Бир топтун ою ушул. А кийинкилер экинчи топ алымдарыбыздын ою мындай. Жок, мына эле жер болот, просто сыпаты бөлөк болот. Заты эмес, сыпаты. А биринчиси заты дагы сыпаты, экөө тең өзгөрөт деп атат. Ну кандай болгондо дагы Алла субханаху ва таала жер алмаштырылат башка жерге деп айтты. Куранда айтып атат: "Йаума тубаддалул арду гайрал ард вас самават", асмандар. Бул жердеги Хафиз ибн Хаджар рахимахуллах бул хадисил баб мына азыркы айтып атканы ушу биринчиги күчтүүрөөк деп айткан. То есть совсем башка жерге эме кылган боюнчачы. Эч кандай белгиселги болбойт dedi. Ибн Масуд разияллаху риваят бар. Бул киши айткан мына жер кааннаха фидда, күмүштөй болуп калат экен. Күмүштүн өңү бар го. Ушундай болуп калат. Лам юсфак фиха дамун харам. Кан төгүлгөн эмес, арам кан төгүлгөн эмес. Так. Ва лам ю'мал алейха хати'a, ал жерде вообще күнөө кылынган эмес. Ушундай жерде деп айткан Ибн Масуд радияллаху анху. Экинчисин болсо имам Хаким риваят кылат Абдулла ибн Амр радияллаху анхумадан. Бул киши айтат: "Ида кана йаумал қияма муддатул ард маддал адин ва хушра халайq." Кыямат күнү болгондо мына жер чозулат экен. Бир көз көргөнгө чейин. О кишилер ушуну далил кылып айтышат. Ну кандай болгон чакта дагы жер өзгөрүлөт башка жерге. Хадис Жабир разияллаху анху айткан: "Ла якун либни адам фиха илля мавди кадамай." Адам ушунчалык көп экен, жер ушунчалык чозулуп, кеңейип, аябай чоң болот, түп-түз болот.
Адам эки таманы кадамын коет го, андан башка жер болбойт. Направо, налево басуу деген жок аял. Вперед, назад жок. Эч жака жыла албайсың. Турдуң бүттү ошол. Сенин жериң ошол эле болот. Эми элестетип көр, алдыңда турган, оң жагыңда, сол жагыңда, артыңда турган. Хадисте Жабир разияллаху анху айтып атат: "Тумаддал ард маддал адин, сумма ла якун либни адам фиха илля мавди кадамай." Адам баласына эки кадамын жайы гана берилет, болду, башка орун жок ага. Кандай күн келет атат? Аллаху акбар, Аллаху акбар. Тафсир Алуси рахматуллах алей кээ бир алымдарыбызда мындай деп айткан экен. Бул сыпаты дагы, заты дагы жердик өзгөрөт дегендиче, мындай деп түшүнсөк болот, эки топ алымдардын сөзүнөн амал кылсак болот. Биринчиси, аннар ард тубаддал аввалан сыфатуха. Жер биринчи сыпаты өзгөрөт дейт. Алмашат. Так. Сумма тубаддулу затуха. Кийин анын заты алмашат дейт. Ва табаддулу зат якуну ба'дан тухаддис ар ахбараха. Зат башка жерге өтөбүз го, ал качан болот? Качан мынау аз жашап аткан жер өзүнүн кабарын айткандан кийин болот. Буну жакшы угуп алайын. Зилзила сүрөсүндө Алла Таала Кур'ан-ы Каримде мындай деген: "Да зулзилатил арду зилзалаха ва ахрajatил арду асқалаха ва қалал инсану ма лаха яума идин тухаддису ахбараха." Ачан жер титирегенде кыяматты чагылдырып атат да. "Да зулзилатил арду зилзалаха", зилзал деп титиреген атат. Ва ахрajatил арду асқалаха, жер өзүнүн ичинде камтыгандардын баарын сыртка чыгарат экен да. Жүктөрдүн баарын сыртка чыгарат. Оор десе баардыгын чыгарат сыртка. Так. Ошондон аткан "Ида зулзилатил арду зилзалаха ва ахрajatил арду асқалаха ва қала инсану ма лаха." Адам айтат экен: "Охо, эмне болду буяк? Эмне болду?" деп чачат. "Яума идин тухаддису ахбараха." Ошол күн жер сүйлөйт экен. Жер эмне кылат экен? Сүйлөйт экен. Тухаддису ахбараха дегени жер бардык кабарын сүйлөп берет. Сиз дүйнөгө качан келдиңиз? Ошол дүйнөдөн эми качан кеттиңиз? Кайсы жерге бастыңыз? Басканыңыздан эмес, ошол баскан жерде эмне иштерди кылдыңыз? Бардыгын жер сүйлөп берет. Уурулук кылсаңыз, мен үстүндө уурулук кылды. Сажда кылсаңыз, мен үстүндө сажда кылды. Зикир кылсаңыз, мен үстүндө зикир кылды. Садака берсеңиз, мен үстүндө садака кылды. Кудай сактасын, кан төксө, мен үстүндө кан төктү. Мен үстүндө зына кылды. Кур'ан айтып атат: "Яума идин тухаддису ахбараха." Алла Кур'анда айтып атат. Эртеге жерди Алла Таалам сүйлөтөт экен. Жерге тил берет, жер кабарын сүйлөп берет бардык. Ошон үчүн жердин үстүндө жакшы иштерди кылайлы. Жердин үстүндө бузукулук кылбайлы. Кылмыш кылбайлы. Арам иш кылбайлы. Күнөөлөрдү кылбайлы. Жердин 1 метр квадраты күнөө үчүн жаралган эмес. Кан төккөнгө, бузукулук кылганга жаралган эмес. Жердин 1 метр квадраты. Эртеге бардык ушул жерде таалимде отурабыз азыр мечитте. Эртеге мына жер, кайсы мечиттин алдында, мына мечит асманда турбайбыз да, турабы? Асман менен ортосунда илинип турабыз. Жердин үстүндөбүз да. Мына ушул күбөлүк өтөт. Ар бир сажда, тавафтарыңыз, Аллахын жолунда чыкканыңыз, ар бири күбөлүк өтөт. Жакшылыктагы, жамандыктагы. Ошол күбөлүккө өтүп сүйлөп бергенден кийин ана жер алмашат дейт. Түшүндүңүздөрбү? Кеп неге атат? Жер качан алмашат? Жердин башка жер алмашканда мына сүйлөп берип күбөлүккө өтүп бүткөндөн кийин ана башкага дейт. Аллама Алуси рахматуллахи алейхи ушинтип айтты. Эми кеттик. ولا مانع يكون هناك تبديلات على أنحاء شتى. Жердин бул жерде бир канча жолу алмашып өзгөрүлүүсүндө эч кандай тыйыы жок. Биринчи сыпаты, анан заты өзгөрөр, проблема жок. Кеңең болгону, алдай болгону, башка жерге которулган, проблема жок. Хадисте келет.
Жер башка жерге алмашып атканда адамдар каякта болот? Адамдар каякта болот? Бул хадисте, Муслим шарифте, сахих хадис, Айша энебиз радыйаллаху анха. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ушул аятты окуганда, бул аят Yawma tubaddalul ardu gayral ard. Кыямат күнү жер башка жерге алмаштырылат деген аятты окуганда Айша энебиз сурады. Адамдар ошол учурда каерде болот деди, сразу. Пайгамбарыбыз айтты, Сирот көпүрөнүн үстүндө болот деди. Каерде болот деди? Сирот көпүрөнүн үстүндө. Айна якунун нас хина идин. Ошол учурда адамдар каякта болот деп Айша энебиз сурады. Кала саллаллаху алейхи ва саллям ala Сирот. Пайгамбарыбыз айтты, Сирот көпүрөсүнүн үстүндө болот. Тирмизидин риваятында, бул Муслимдин риваятында. Тирмизидин риваятында ala жасри жаханнам. Дозоктун үстүндөгү көпүрө, мында айтканда Сирот көпүрөсүндө болот деген. Сирот көпүрөсү дозоктун үстүндө коюлган. Кайсыга коюлган экен? Сирот көпүрөнү билип коюң, дозоктун үстүндө. Өтөт, нар жак бейиш. Өтпөй калган ошол жерден өтүшөт. İmam Ahmad'ın rivayetinde rahimahullah İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan Ayşe enevizde mınanday dep aytkan Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam alamatni cehennem dozoktun üstünde degen. Alamatni degeni üstü. Oşon belinde mında aytkanların üstünde dep aytkan. Demek 3 rivayet geldi. Sırat köprüsünde açık ele aytты Müslim'de. İkincisi de Tirmizi'nin rivayetinde ala jasri cehennem dozok üstünde köprüde dedi. İmam Ahmad ibn Hanbal anı aytat ala matni cehennem dozoktun üstünde de otar belinde. Demek adamlar oşol uçurda kayerde olup degende Sırat köprüsünde olup. Müslim Şerif'te rivayet gelir Savban radıyallahu anhu'dan Peygamber aytkan hum fiz zulma fiz zulmati dunal jasr. Allah karanlıkta olat degen. Dunal jasr dey turgan bolsak misali. Köprüden, Sırat köprüden başka yerde karanlıkta жол болсо ага жакын. Ну кандай болгон чакта дагы Сират үстүндө болот, буга чейинки риваяттарды мына келтирдим. Жер түптүз болот. Кыйшык-быйшык болбойт. Бийик болбойт. Төмөн болбойт. Чукур дагы болбойт, дөң дагы болбойт. Подъем ылдый жок баягы. Күн ушунчалык жакындайт. Bir milge чейин Алла Таала күндү жакындатат. Дайым айтып жүрөбүз, бүгүнкү күнү окумуштуулардын айтуусунда жерден күн экөөнүн аралыгы 15 миллион километр. 1 километр эмес, 1000 километр эмес. Канча? Жердин баягы круг бар го? Канча километр? 40 000 тегерегинде. 40 000 тегерегинде. 40 000. Мына жер канча экен? 15 миллион. 1 миллион эмес. 15 миллион. Ушуну 1 милге жакындатат дейт. 2 километрге жетпейт. 1600 метр. Мейли 1700 метр. Ар күндө мили алгандай проблема жок ал. 1,5-дан 2ге чейин ошого чейин келет экен. Элестетиңиз. Адамдарга кандай абал келет. Өлөйүн десең өлө албайсың. Жашайын десең жашай албайсың. Бирок Алла ошондо дагы кимди сактаса, проблема жок. Алла Таала кимди сактап койсо. Муслим шарифтин риваятында келет: "Саб'атун юдиллухумуллах фи зилли." 7 түрлүү кишиге Алла Таала кыямат күнү өзүнүн райымынын көлөкөсүнөн жай берет экен. Башка вообще көлөкө болбойт экен. 7 түрлүү кишиге. Ошого сиз мен азыр ойлонойлу. Ошо 7 түрдүнгө киремби мен, кирбеймби? Биринчиси адилеттүү жетекчи деди. İmamın adilun. Birincisi adilеттүү жетекчи. Адилеттүү бадыша
Биринчиси адилеттүү жетекчи, адилеттүү башкарма. Кыскасы, канча адамды сиз башкарып аткан болсоңуз, Алла Таала сизге эгерде ушундай мүмкүнчүлүк, мансап берген болсо, бир заводдун директорусуз, бир мектептин директорусуз, бир университеттин директорусуз, бир айыл өкмөтү, же кандай болбосун, алдыңызда бир топ кишилер иштейт. Сиз жетекчи. Адилеттүү болсоңуз, ошол жерде орун бар. Адилеттүүгө биринчи ушуну койду. Экинчиси, жаштыгын ибадатта өткөргөн жаштар. Жаштыгын каякта өткөргөн? Кумарда эмес, танцевальный клуб, дискотекаларда эмес, арак, наркотик, уурулукта, зынакорлукта, кумар ойногон казинолордо эмес. Жаштыгын ибадатта. Алар шайтандын жолу. Алга берилген эмес бул. Алла Таала мабир берген буга. Буга ахиреттин пикирин берген. Буларга барып айтам. Шаб наша фил ибада. Жаштыгын, машаалла, ибадатта өткөргөн. Ошого орун бар тиякта. Дайын. Адамдын барды куйкаланып атканда бул көлөкөдө карап турат да. Аллага шүгүр, я Алла. Кичине напсы кумарымды тыйдым, зато ошол жерден орун алдым дейт. Напс кимде жок? Менде жокпу, же сизде жокпу?